Сураган нерсеме, ойлогон нерсеме, каалаган нерсеме жетпей жатам, бир жыл болду, 2 жыл болду, 3 жыл болду дегендерге айтарым: Аюб алейхисалам 18 жыл күтүптүр, Якуб алейхисалам 13 жыл күтүптүр, Муса алейхисалам 40 жыл күтүптүр. 40 жыл сабыр кылып, ошол жакшы нерсеге жетиш үчүн ушунча жыл сабыр кылып күткөн экен. Андан кийин Алла Таалам алардын каалоосун, тилегин, эңсеген нерсесин берипти. Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, балалуу болбой жатам, ден соолугум жакшы болбой жатат, каалаган нерсеме жетпей жатамын деп сабырыңыз түгөнбөсүн. Алла Тааладан үмүт үзбөстөн, каалаган нерсеңизди Алла Тааладан сурай бериң, бирок сабыр кылып туруң. Сөзсүз түрдө, Кудай кааласа, Алла Таалам сиздин тилеген нерсеңизди, сураган нерсеңизди берет. Бизден улук болгон, бизден даражалуу болгон пайгамбарлар, аларга дароо эле берип койбостон, ошончо жыл сурап, Алла Таалага жалынып, Алла Таалага кайрылып, ошончо жыл сабыр кылгандан кийин, андан кийин бериптир. Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, биз сураган нерсебиз эле дароо эле колубузга түшүп калат деп шашылбастан, балким Алла Тааладан сурап, ошо менен биргеликте эле сабыр кылып күтүп турушубуз керек. Алла Таалам баарыбыздан сураган, тилеген, каалаган нерсебизди берсин жана жеткизсин деп Алла Тааладан сурайбыз. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.